Райымбек Матраимов уулуна Хабибулла Абдукадырдын кызын алып берип жатат. Мамлекеттик бажы кызматынын мурдагы төрагасынын орунбасары Райымбек Матраимовдун уулу ишкер Хабибулла Абдукадырдын кызына үйлөндү. Бул тууралуу маалыматты жергиликтүү маалымат каражаттары жазып чыгышты. Кээ бир маалыматтарга ылайык үйлөнүү той Казакстандын Алматы шаарында өтөөрү учурда даярдыктар көрүлүп жатканын маалымдады. Ал эми Хабибулла Абдукадыр Орто Азия боюнча логистикалык магнат экени, анын Кыргызстандын мурдагы президенти Алмазбек Атамбаев менен байланышы бар экени айтылууда. Була Кыргыз кабар. Өзгөндө 3 жашар баланы айылдаш өспүрүм бала сөгүп койгон үчүн мыкаачылык менен өлтүргөн. 7 январда Өзгөн районунун Карадария айылында жол кырсыгынан каза болду делген 3 жашар бала киши колдуу болгон. Алдын ала маалыматка караганда 3 жашар баланы айылдаш өспүрүм сөгүп койгон үчүн мыкаачылык менен өлтүргөн. Бул маалыматты Ош облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматынан тастыктап, 17 январ күнү саат 14:30 чамасында Өзгөн райондук ички иштер бөлүмүнө дарыгерлер 3 жаштагы баланын өлүмү боюнча кабар бергенин билдирди. Анда Карадария айылынын 3 жаштагы тургуну ШФ денесинен жаракат алып Өзгөн райондук аймактык ооруканасына жеткирилип, бирок алган жаракатынан улам каза болгондугу айтылган. Бул окуяда кылмыштын курамы байкалгандыгына байланыштуу. Ошондой эле күбөлөр каза болгон жаш баланы белгисиз унаанын айдоочусу сүзүп кетип, талаага таштап кеткен деген маалыматтарды беришкендиктен, аталган факты кылмыш жаза кодексинин 297-беренеси менен катталган. Бирок тергөөнүн жүрүшүндө маркум Наристе Карадария айылынын 15 жаштагы тургуну МА тарабынан өлтүрүлгөндүгү аныкталды. Ал 3 жаштагы ШФны айылдын түштүк тарабындагы талаага анын өмүрүн кыюу максатында ээрчитип барып, эч ким көрбөгөн дарактардын арасына алып кирип, муштуму менен бетине урганда бала эс үчүн жоготуп жатып калган. Андан кийин жерден таш алып башка чаап, өсүп турган камыштын арасына ыргытып, окуя болгон жерден изин жашырып качып кеткен. Мындан сырткары шектүүнүн жактоочусунун мыйзамдуу өкүлүнүн катышуусунда берген көрсөтмөлөрү боюнча жеринде тергөө амалы жүргүзүлүп, анда ал жасаган кылмышын окуя болгон жерде толук көрсөтүп берген. Кылмыштын себебин 3 жашар маркум аны уят сөз менен сөккөндүктөн кыжыры келип, ошондой жолго баргандыгы менен түшүндүргөн. Шектүү өспүрүм Өзгөн шаарындагы мектептердин биринде 9-класстын окуучусу, ата-энеси бар, 3 бир тууганын улуусу, жашоо шарты орточо. 15 февралда сотко чейин көндүрүш иши жазык кодекстин 130-беренеси менен квалификацияланып кармалган өспүрүм Өзгөн райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери уланууда. Була Кыргыз кабар. Карылар үйүндөгү жашоочулар каза болгон адам менен чогуу бир бөлмөдө. Чүй облусунун Кемин районуна караштуу Кемин шаарындагы жеке-менчик карылар үйүнө барган Кемин биримдиги коомдук уюмунун өкүлдөрү ал жактагы жашоочулар көз жумган карыя менен чогуу жатканына күбө болушканын кабарлашты. Кемин биримдиги коомдук уюмунун өкүлү Эрнис Токтоналиевдин айтымында, алар бул жайга кечээ 16 февралда кечинде барышкан. Коомдук уюмдун дагы бир өкүлү Диляра Жакупжанованын айтымында, уюмдун өкүлдөрү карыларга кийим-кече жана тамак жеткирип барып, ушул окуяга туш болушкан. Бизде фонд менен иштеген Мирлан деген байке бар. Ал дайыма муктаждарга бекер кийим таратат. Ошондон 5 куту кийим алып, 3 килограмм аш басып, кечинде карылар үйүнө бардык. Себеби күндүздө элге кийим таратканбыз. Кечинде карылар үйүнө баратканда директоруна телефон чалсак албай койду. Барсак медайымы киргизбей койду. Ал директорго телефон чалды окшойт. Директору келип, биз силерден жардам сурап жатабызбы? Бул жеке менчик имарат. Киргенге акыңар жок деп ызы учуу кылды. Мен мурда бул карылар үйүнө барган эмесмин. Чындыгында бул карылар үйүнүн абалы начар экен. Бардык жер кир, карыларды багуу боюнча эч ким иш алып барбайт окшойт. Медайымдан канча адам бар деп сурасак, 30 адам бар деди. Бирок мен 15 чакты гана карыяны көрдүм. Ошентип карылардын өлгөн киши менен бир бөлмөдө чогуу жатканына күбө болдук деди. Карылар үйүнүн кызматкерлери 16 февралда эртең менен каза болду деп айтса, ичинде жашаган карылар каза болгонуна 2 күн болду деп айтышты. Балдар ошол жерден дароо милицияга кабарлашты, деди ал. Кемин райондук мамлекеттик администрациясы бул факты боюнча тиешелүү мекеме уюмдар жеринен текшерип жатканын белгиледи. Ал эми карылар үйүнүн директору учурда маркумду жерге берүү иш-чарасы өтүп жатканын, эч нерсе айта албастыгын билдирди. Булак Назар Ньюс KG.
Сыймык Жапыкеевдин жубайы Нариман Түлеевди колдой турганын билдирди. Бишкек шаарынын мурдагы мэри Нариман Түлеевдин кайрадан мэр болууга даяр экендиги тууралуу маеги учурда талкуу чордонунда. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматынын башчысы Сыймык Жапыкеевдин жубайы Эркегүл Мамаева Түлеевди колдой турганын билдирди. Жакшы мэр болчу, шаар үчүн көп нерсе кылды деп жазды Мамаева. Булак Назарнус Кейже. Ташиев эртең Баткенге барат. Бул тууралуу Фейсбуктагы жакын адамдары кабарлады. Урматтуу мекендештер, буюрса УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев эртең 18 февраль саат 10:00 чет мамлекеттен Манас аэропортуна учуп келип, дароо саат 11:00 Баткен облусуна учат. Тийиштүү маселелер жеринде каралат деп жазылган. Булак Facebook.